Вада аткарылды. Бүгүндөн тартып айлыктар көбөйдү деди президент Садыр Жапаров социалдык кызматкерлердин республикалык жыйынында сүйлөгөн сөзүндө. Ал бул кабарды кубануу менен жарыялады. Берген убадабыз боюнча сөзүбүзгө туруп, бүгүндөн тартып сиздердин айлыктарды көтөрдүк. Өткөн жылы өзүңүздөр билгендей медиктердин айлыктарын көтөргөнбүз. Мен маданият тармагынын кызматкерлеринин айлыктарынан баштагым келип турат. Менин жарлыгыма ылайык биз айлык акыларды дээрлик 100% көтөрдүк. 1-2 мисал айта кетейин. Эгер де Ала Мүдүн райондук Борбордук китепкананын жетектөөчү китепканачысынын айлык акысы мурда 10.875 сом болсо, эми 1-апрелден баштап анын айлык акысы 21.845 сомго, эки эсеге көбөйдү. Нарындагы мамлекеттик областтык тарыхый этнографиялык музейдин жетектөөчү илимий кызматкери мурда 17.550 сом алса, эми 33.222 сом алат. Айлык менен кошо бийик тоолуу жерлер боюнча кошумча үстөк толук сакталды. Ош академиялык Баабур атындагы театрдын актёру мурда 17.700 сом алса, эми 28.239 сом айлык алат. Республикалык Баялинов атындагы балдар китепканасынын жетектөөчү китепканачысы мурда 9.000 сом айлык акы алып келсе, эми 1-апрелден баштап 20.444 сом алат.